Дархан Кимсанбаевич мага саясатчы, кыйын, мыкты, тили чечен, бүт жагынан эме. Бирок мен аны менин тилектешим деп мен айта албайм. Себеп ал чарбадан алысыраак. Ал вечно недовольный. Тиги туура эмес, бул туура эмес. Мен мындай эмелерди мурда күнү эле Куран окуганбыз. Анан атам дининиси. Дайыма эле пессимист да. Тиги туура эмес, бул туура эмес, тиги туура эмес, бул туура эмес. Айтымча пессимистсиңер. Эгерде ошону зомби болуп калат да адам, идеологиянын өзү, мен созиданияны жакшы көрөм. Өнүгүү, аракет. Мен жаман көрөм адам уктап атканда көп. Анан уктап, анан кечинде ой тагдырым ошондой жаман, момундай атайын мени тигини кылып берген жок, буну кылып берген жок, эмне үчүн тигилерге бийлик берилип калат, тигилерге акча берилип калат, мага берилбейт. А сен эмне кылдың? Азыр көбүнчөсү бизден даже бийликтен суранат, а сен коомубузга эмне кылдың? Сен биринчиден башта сен таза коом кылам деп атсаң, жылуу сөздөрү, кооз сөздөрү сүйлөп аткан мен сен биринчи өзүң баштады. Башта сенден үлгү алат. Жаман дегени менен адам зомби болуп калат да. Бүт нерсенин жаман нерсени, бүт жакшы эмелерден жаман нерсени таап чыгат. Сөзсүз ар бир жумушта кемчиликтер жана артыкчылыктар сөзсүз болот.